Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр! Мынакей, бүгүн 18 декабрь 2019 жыл. Жаңылап тартып чыгарып турайын, а то мурунку видеолордон көрүп алып, ушулар барбы деп сурагандар көп болуп атат. Азыр мына жаңылап көрсөтөбүз. Мисалы, бул катарда турган пальтолордун баалары 8500 сомдон. Мынакей, мен номериме кайрылсаңыздар болот, баалары аркылуу. Сердечко деп коет. Мунун өңдөрү бар: коричневый өңү, анан мындай коричневый өңү, анан ушу визон цветтеги өңү бар. Аябай жакшы модель. Размери болсо 36дан 46га чейин, турецкий размер. Жакалары да натуральный пресс. Кол буунда жеңдери чечилет, бул жерде жеңдери чечилет, жеңдери, жакалары алып койсо болот могу жерден. Бул жагы дагы натуральный песец, бул тоже алынат, тик жака болуп калат. Жана моундай жанында турган дубленкалар бар, аябай жакшы дубленкалар, өңдөрү менен, кара, коричневый өңдөрү менен. Эки замок, экөө тең рабочий, экөө тең иштейт. Экөөнү тең иштетип, сыдырып алса болот. Бул жерде колечко деп коет, мындай эмелер менен. Размерлери болсо 44, 46дан 54, 56га чейин бар. Баалары болсо 14 000 сом. Бул жагы да натуральный песец, өңдөрү бар. Бул дагы, булар аркылуу да, WhatsApp аркылуу кайрылсаңыздар болот. Жана могу жанында турган поднорка шубаларыбыз бар, шиншилла деп коет. Баалары 12 500 сомдон. Ушулар жаңы келип атат, аябай кымбат норка сыяктуу эле көрүнөт. Жылуулугу дагы аябай жакшы. Ушундан алып кийсеңиздер болот. Размерлери болсо булардыкы молодежный бар, анан чоң апаларга дагы бар, 66га чейин бар чоң апаларга, мисалы, размерлери. Жана моундай спандекстер чыккан. Жакалары болсо таза норка, өзү материал спандекс деп келген. Ичи болсо төөнүн жүнү. Булардын да өңдөрү бар, ар кандай өңдөрү: кара, күрөң, ак өңдөрү бар. Жакалары чечилет. Могул жерде норкалар алынып, алып да кийсе болот. Ошол, туугандар, булардын баалары 6000 сомдон жогору кетет. Бул болсо апаларга, бабушкаларга жакасы жатып турат, аябай жакшы жарашат ушул модельдер. Жаңы жылга подарка кылып заказ кылсаңар болот, ушундан алып, заказ кылып алдырсаңар болот. Жана могу болсо молодежный, бул трансформер шуба. Капюшон отдельно чечилет, колу могул жерден чечилет, жеңи, то есть колу десем, мени жаман көрүп атышат, колу дебечи деп. Бул жерден жеңин алып койсо болот, анан бул жагынан, алдынан да алса болот, кыскарып калат. Мынакей, көрдүңүздөр, туугандар, ушундай шубаларыбыз, спандекстер, дубленкалар, пальтолор, жилеттер, бүт баары бар бизде. Келсеңиздер болот. Биздики Европа железка деп айтылат, төртүнчү, бешинчи ряд. Үч, 13. 22-контейнер бул жерде. Анан дагы бир эмелери пайда болуп атат, туура эмес түшүнүктөр болуп атат. Бизден албай эле башка жактан алып кетип алышып, анан мага чалышып, могу размерин алмаштырып бер же болбосо мага жакпай калды, акча кошуп берейин, алмаштырып бересиңби деп сурагандар көп болуп атат. Бирок именно бизден алгандарга биз визитка беребиз, биз алмаштырып беребиз. Ошон үчүн өзүм эле келип алсаңыздар, өзүңүздөргө дагы жакшы, биз дагы реальный баада кылып беребиз, тандап беребиз. Себеп дегенде, Нурсултан бүгүн чыккан жок эле. Нурсултандын мен байкеси болом, мен эжеси болом деп саткандар көп болуп атат. Ошон үчүн өзүм эле келип, звонок кылып, менин телефон номериме. Комментарийлерине калтырып коем жана описаниясында менин номерлерим бар, ошол жактан кайрылсаңыздар болот. Анда эмесе бүгүнкүгө ушул болду. Көрүшкөнчө, туугандар, рахмат. Бет.